Белгилүү, ким садака берсе, ал кедейчиликтен чыгат. Кедей болуп туруп садака берсең дагы. Ким бай болуп туруп садака бере турган болсо, анын байлыгы дагы артат. Ким ооруп атып садака берген болсо, ал оорудан айыгат. Ким кыйналып турган садака бере турган болсо, ал кыйынчылыктан чыгат. Садаканы кедей болупсоң, бере эчтекен жок болсо, күчүңдү садака кыл. Акылдуу болуп туруп, акчаң болсо, акылыңды садака кыл. Бийлик ээси болуп аткан болсоң, бийлигиңди ошонун кадырын сал. Бийлигиңдин кадырын салып туруп садака кылган. Кээ бирлер айтат, бирөөлөр мечит салып койду, ушундан бир депутат мечит салды, тиги мечит салса, ал араптап келиптир, тигиндап келиптир. Жок, ал ошол бийлигин сарптады. Ошол мүмкүнчүлүгүн ошолорду мага тартып алып келип салдырган себебинен алар да сого ийлешти. Унутпашыбыз керек, субханалла. Мына демек садаканы бардык тараптан кылса болот. Акылың менен, күчүң менен, байлыгың менен такыр эчтекең жок болсо, субханалла, адамдарга зыян бербешиң да садака. Такыр эч нерсе кыла албай аткан болсоң, күлүп койсоң да бул садака. Такыр эч нерсе кыла албай атсаң, бир мындай бир кусок нанды аялыңа, балаңа, бир тууганыңа, энеңе бир оозуна салып койсоң да садака. Тууганчылыкты курушуң да садака. Туугандарың сенден качып безип аткан болсо дагы, ошолордун аркасында сен экөөбүз тууганбыз деп жабышып алышың бул садака. Кошунаңа, кошунаңа. Ал сени керелден кеч ушактап аткан болсо дагы, көрө албай аткан болсо, мейли. Керелден кечке жана өзүң видео камера тартып алдың, сен үйүңө эшигин алып, жанакыларды төгүп атат, мусор төгүп атат, кара дубаларды төгүп атат, сен өлүп кал деп каргап атат. Ассаламу алейкум деп жанына бара берсең, бул садака. Сен эң чоң садака, сен жек көрүп турган адам менен мамилеңди тоңдошуңуз садаканын садакасы. Эми өзүңө кандай садака кыла аласың? Сөгүнчөк болсоң, тыштап койсоң садака. Тамеки чегип жүргөн болсоң, тыштап койсоң садака. Эгерде арак ичип жүргөн болсоң, тыштап койсоң садака. Ушакчы болсоң, ушакчыдан токтотуп коюшуң бул садака. Садака мунун баардыгы тең. Ойлобой эле жөн элечи, садака эмес экен. Жок, садака өзүңө да кыла аласың.